биздин башка кол өнөрчүлөрдөн же болбосо кийим тигүүчүлөрдөн айырмачылыгыбыз биз жүндү башынан аягына чейин өзүбүз иштетебиз. Биздин кездемелер толугу менен 100% жүндөн жасалат. Анткени кыргыз уяң койлуу жүндөрдү койлорду иним көлдө өзү багат. Ошол койлордун жүнүн биз тыттырып алып, фабрикада тыттырып алып, анан өзүбүз ийребиз. Бул жерде токуганда ошол ийрилген жипти ошол станокко салып алып, кездеме кылып токуйбуз да. Негизи бизде кездеме токуу өнөрү болгон экен. Ошол өнөр жоголуп кеткен да. Бул жерде бизде жип ийрүү өнөрү жоголуп кеткен, кездеме токуу өнөрү жоголуп кеткен. Бир гана дедиги Лейлектин Голбу айылында Анары деген апа ошол сактап калган экен да. Ошол апа азыркка чейин сактап, жанакы илгерки чапандарды жасайт. Өзү колго токуп, кайра бышырып, андан кесип туруп, анан чапандарды тигет да. Мен андан мурда жасап аткам, бирок ошо Кыргызда бар болду экен деп издештирип жүрүп, ошол апаны таап, ошол ападан Кыргызда кантип кездеме токучу экен, аны кантип аны бышырып, кантип кийим тиккенин ошол ападан көрүп, анан ошол мурдакы топтогон билимимди экөөнү айкалыштырып туруп, мына азыр мындай кылып иштеп атабыз. Мисалы бул жиптерди алып алып, момундай керип алып туруп токуйбуз кадимкидей эле. Аны кайра кийиз баскандай кылып, басып, бышырып, кайра кездемени бышырабыз да, анткени кескенде ал мындай майдаланып кетпеш керек, биринчиден. Экинчиден, мындай токуганда жыртыкчалар калып калат да. Ошо жыртыкчалар калганда шамал киргизип калат дагы, жылуулугу жок болуп калат. А тиги бышырганда тешиктердин баары жабылат дагы, калың мындай жылуу кийим болуп калат. Анан ошо жок болуп бараткан нерсени биз жок кылбай, ушул азыркы заманга ылайыктуу заманбап кийимдерди тиккенге аракет кылып атабыз да. Бизде мына жип ийрүү өнөрү, кездеме токуу өнөрү, бышыруу өнөрү, ошондой эле сайма-сай өнөрү, ошондой эле оюну жайылтуу. Мына ушул унутта жок болуп бараткан кыргыздын өнөрлөрүн баарын чогултуп жасаганга аракет кылып атабыз. Албетте бул жерде көп жүндүн өзүнүн бул накта да. Анан өзүнүн энергиясы болот. Муну канча адамдын энергиясы бар бул жерде. Кой өстүргөн адамдын, жууган адамдын, тыткан адамдын, ийирген адамдын, токуган, кайра тиккен, карачы канча сүйүү бул жерде салкын. Ошондуктан кийиз бул абдан денеге жагымдуу, жылуу, анан дарчылык касиети да бар да. Бул жаштардан мурда энелерин айтат элем. Энелери өздөрү үйрөнбөй туруп, анан кыздарын күнөөлөбөш керек да, бул эч нерсе билбейт деп. Энелер өздөрү үйрөнүп, ошо эне жасаса, эне эмнени жасаса, кыз ошону кайталайт. Байкап отурсаңыз, кыздар, кичинекей кыздар курчак ойноп отурганда ошо эненин сөзүн кайталап, курчагы менен ойнойт. Ал эне сайма-сайса, эне иш жасаса, ошол кыз дагы келип ошондой иш жасайт да. Бул жерде мен отурган кыздардын баары энелери иштүү, чоң энелери иштүү, тайэнелери иштүү, ошолордун иштерин көрүп жүргөн, анан кайра кызыгып келип анан иштешет да. Ошон үчүн өнөр үйрөнүш керек. Анткени окуу бир жак, ал окуу, ал билимиңди жогорулатасың, бирок кандайдыр бир жол менен ошол алган билимиң менен иштей албай калышың мүмкүн да. Жумушум. Өнөр билсең, кандай жерден болсо да сен чыгып кете аласың. Бирөөнүн саймасын сайсаң да, өзүң сайма сайып алып чыксаң дагы, жанакы биздин өрмөгүбүз бар. Жүндөн ийрип, ар бир кыргыздын үйүндө койлор бар да. Ошо койлордун жүнүн жууп эле, ийрип эле, жакшынакай көп нерселер жасаса болот. Ошон үчүн мен аларга айтат элем, өнөр үйрөнүш керек. Анан азыркы жаштардын баары эле көпчүлүгү, азыркы жаш дейин десем, андан кийинки жаштар дагы такыр эле жанакы телефонго азгырылып. Телефон эле карап отурушат, телефон эч нерсе бербейт да. Андан көрөк өнөр үйрөнүп алып туруп, ошол өнөр менен кайсы жерде болсо өзүнүн жанын багып кетет.